Ассалому алейкум, достор! Мен Мира Жолдошева. Мен азыр сиздерге жасалма же скриншот, жөн эле бирөөлөрдүкү дегендерге айрыкча сонун далил менен көрсөтүп берейин деп атайын өзүм видеого түшүп атам. Бул жерде, мисалы, биздин группа боюнча айтып берейин. Бүгүн ноткоинду, мисалы, сатыкка чыгардык. Бул airdrop аркылуу бекер ноткоин алганбыз. Бул жерден бизде дароо эле чексиз airdropду окугандардан тааныштырайын. Бул жерде жазып атат Чолпон эже: «Мира, Тарих, алтындарым, чоң рахмат, Алла ыраазы болсун кылган иштериңерден, эки дүйнө ыраазычылык». Бул жерде ноткоин түрүндө турат, акчасы 169 доллар. Андан сырткары дагы эки почтаман, Акмарал деген эки почтаман тең түштү. «Мира, Дариха, силерди себепчи кылып берген Аллах Таалага шүгүр, чоң рахмат экөөңөргө. Аллах Таала үй бүлөлүк бакыт, балдарыңардын бактысын көрүп, балпайган байбиче болгула», — деген сонун отзыв калтырышыптыр. Мынакей, Акмаралдын 182 доллар, плюс бул жактан дагы 66 доллар турат. Андан сырткары бул жерде Айтилек жазып атат: «Мира эже, рахмат, талыкпай бизди окутуп, жакшы жаман көрүп жүрдүңүздөр, бирок мына жемишин көрүп жатабыз. Airdrop чексиз окунума шүгүр». Азыркы учурда чексиз жабылган, только ай сайын болгону 400 сом менен окусаңыздар болот. «Мира, Дарихе чоң рахмат». Ользана, 317 доллар. Айтилек: «Мира, Дариха, рахмат», 261 доллар. Мынакей, достор, ушундай сонун жаңылыктар болду бүгүн. Айбат, 25 712 ноткоин түшкөн экен, 14 474 Айтилекке. Мынакей, түшкөн ноткоиндары и акчаларын дагы көрсөтүп бердим. Бул жерде дагы аябай көп. Мынакей, Мырзайымдыкы, дагы кимдики? Бүгүнкүлөрдөн, чексиздерден түшкөндөрүн көрсөтөйүн. Мына ушулар болуптур. Макул, чексизди кое турайын. Азыр апрель айындагы airdropко катышкандардыкын көрсөтөйүн. Мынча сонун берекесин берсин. Мына, сом кылып чыгардым airdropко, без вложения окуганыма өкүнбөйм, чоң рахмат, толкунданып турам дейт. 23 849 сом, Жамиля. Так, дагы: «Мира, Дариха, рахмат силерге, силердин билимиңердин арты менен силерге ишенип иштеп, ушундай акчалар бекер түшүп жатат. Талыкпай иштеген баардык кыздар, ийгиликтер дагы көп болсун. Салган акчабызды 10 эселеп актап алдык, Аллахым ыраазы болсун», — дейт. 200 доллар иштептир Самара эже. 1308 рубль дейт. Так, рахмат, Мира эже, Дариха эже, 165 доллар. Булар баардыгы чыныгы акчалар. «Мира эже, Дариха эже, чоң рахмат сиздерге, эжелер», — дейт. 121 доллар. Так, скриншотторду гана көрсөтөйүн. 237 доллар, Феруза. Жамиляныкын көрсөттүм. Маралкан эже, 19 доллар. А, бул жакта экен. Маралкан эже, 260 доллар. «Чоң рахмат, мен биринчи жолу сатуу жасап жаткам, ишиңиздерге ийгилик», — дейт. «Мира, рахмат, Алла ыраазы болсун, баарыңардын тапкан акчаңар берекелүү болсун». Аксаткын деген 105 долларга сатыптыр. Айжамал: «Рахмат, Мира эже, Дариха, силердин аркаңардан ушундай акчаларга жетип отурабыз, балдарыңардын жакшылыгын көргүлө», 182 доллар. Жыпар, 90,5 доллар. Мен да биринчи жолу котордум, өзүмчө эле толкунданып отурам. Үйрөтүп окуткандарга чоң рахмат, Аллахым ыраазы болсун дейт. 150,7 доллар Нускай. Только аирдропко катышкан 400 сом менен болгону. Азыркы учурда дагы аирдропко катышсаңыздар болот, болгону 400 сом менен. Кандайсыңар, Мира, Дариха? Чоң рахмат силерге сонун акча табууну үйрөткөнүңөргө. Балдарыңардын жакшылыгын көргүлө. Менден өткөн бактылуу адам жок го дейт. Кыздар, баарыбызга насип этсин тапканыбыз дейт. 379 доллар, элестетиңиздер, 379 доллар канча болот? 90дон эле эсептегенде 379 долларың 34 110 сом болот. Ана кандай сонун, э? Дагы Феруза 136, 137 доллар почти. Гулипа 331 доллар. Вау, 331 доллар 29 800 сом почти. Биягында да копейкалар турат. Сонун акчалар. Мынакей, 20 доллар, 44 доллар, 277 доллар кылдым туурабы дейт. Бул канчага болуп калды ошондо? Жыпар 91,5 доллар. Гулипаныкын айттым, 236 доллар деп. Лаунчпул боюнча Маралкан эженин түшкөндөрү буякта да абдан көп. Азыр болсо без вложения группаны көрсөтөйүн. Мынакей, Жанаргүл, Дариха, Мира, рахмат чоң. Сиздердин артыңыздардан ушинтип кубанып, акчалуу кылып жатасыздар, Аллах ыраазы болсун. 16 227 сом кылып чыгарып алыптыр. Кандай сонун, э? Ылдыйдан баштайын. Сонго чогулталы дейт. Вау, кыздар, Бинанска дагы түштү дейт, 213 доллар. Вау, Жанаргүлдүкүн окудум. Мбанкка которуп алдым, рахмат чоң, 2591 сом. 136 доллар Эльмира. Жанаргүл 178 доллар. Так, кыздар, мен да чыгардым акча, өтө кубанычтамын. Мира эже, Дариха, ишиңерге ийгилик, тапкан акчаңарга береке берсин. Баса белгилеп айта кетейин, сиңдиме да үйрөткөнмүн ноткоин чогултканды, ал да 89 доллар, эжем болсо 390 доллар чыгарды. Алар үчүн да мен кубанып жатам, эки адамга пайдам тийген, а силер жүздөгөн адамга пайдаңар тийип жатат, Аллах ыраазы болсун. Вау, сонун го. Ылдыйды басып алдым. Сонун отзыв экен, мен окубай калыптырмын муну. Ошондон кийин бул Махбуба экен, өзү 89 доллар таптыр, 89 90дон 8000 сом таптыр өзү. Сонун, 8000 сом, кандай сонун акча. Кулпунай: рахмат, Дариха, Мира, силер себепчи болуп Алла ыраазы берген ырыскыбызды алдык, жардам берген кыздарга да рахмат дейт. 94 доллар, 66 доллар Акмарал, 182 доллар. Сонун акчалар. Рахмат, Мира, Дариха, саттым, үйдө отурган апаларга чоң жардамыңарды берип жатасыңар, ишиңерге ийгилик дейт. 36 долларга Гүлжан сатыптыр. Мага жакында эле күйөөм телефон алып берди эле, 17 000ге иштеп актайм деп күлдүм эле, бүгүн 20 000 чыгардым, шүгүр, Дариха, Миранын аркасынан дейт. Сонун, Бурулай, куттуктайбыз, кыздар, биз аябай кубанычтабыз ушундай отзывдарды окуган сайын. Жамиляныкын берки группадан окуп бердим, а сом кылып чыгардым, аирдропко без вложения окуганыма өкүнбөйм дейт, 28 000 сом. Мээрим 197 доллар, 197 доллар 17 730 сом. Сонун акча да, эй, бул сонун акча тапканыңыздар өзүңүздөргө насип болсун. Көпчүлүгү биржаны билбегендиктен, колдон көп долларды дагы учтургандар болду. Себеби 307 доллар мезгилде сатканды билбей, карап отура берип, 279 долларга сатыптыр да. Көрдүңүздөрбү, биз антип мынтип үйрөткүчө бир канча түшүп кетти. Мына, мисалы, мына Мээримдики дагы 300 долларга жетти да, бирок 300 доллар кезинде сата албай, бир аз аксап, кыйналып, анан биздин жардамыбызда 192 доллар болгондо, анан кийин сатты. Көрдүңүздөрбү, кандай акча жоготуу болду. Бирок ошентсе да 192 доллар деле жаман акча эмес, 20 000 сомдой акча. Сонун, насип этсин баарыңыздарга. Так, дагы көрсөтөм, отзывдар абдан көп. Бул жерде 124 доллар, 125 доллар, почти. Мен былтыр апрелде без вложений окугам, курс учурунда эле 20 доллар тапкам. Все, эми буларды кое бербейм деп жатып, airdrop, Binance курстарда окудум. Чоң чоң рахмат силерге. Мамлекет жөлөк пул төлөбөгөндө кызымды лечение кылдыра албайт элем да деп кейий берет элем. Эми бул айда кенен лечение алдырам, буюрса. Кызыңыздын ден соолугуна Кудайым шыпа берсин, жакшы болуп кетиңиздер. Гүлбарчын эже, кызыңызга ден соолук берсин Кудайым. Сонун мындай мүмкүнчүлүктөрдү пайдаланып жатасыз, мындан да көп акчаларды табыңыз. Кулпунай 106 доллар, Борисбекова 103 доллар. Кулпунайдыкын айттым. Шахризада, мурда 50-100 доллар айтсаңыздар, анча акча кайдан табат элем деп калат элем. Азыр менде 300 доллар болду дейт. Сүйүнүчүмдө чек жок, батпай сүйүнчүлөп жатам баарына дейт. Кандай сонун, э! Мага да түштү, кыздар, рахмат. Миреже, Дариха, Аллахым ыраазы болсун сиздерден. 95 доллар, 69 долларга саттым дейт менин кошунам. 69-ун 6210 сомго саттым дейт. Кандай сонун бул! Калбы 245 доллар, 245 долларын 22 000 сомго сатыптыр. Вау, сонун, э! Мен сиздер үчүн аябай кубанычтамын. Мындан да көп акчаларды табасыздар. Бул бир гана Ноткоин боюнча көрсөтүп атам мен сиздерге, ал эми башка немелерди көрсөтө элекмин. Мына, Талисмандыкын окуп берейин да. Талисмандыкы өйдөдө. Апамдыкы 22 миллион болчу, 21 000 акча болду, которуп бердим, апам сүйүнүп калды. Апам биринчи жолу онлайнга ишенди го дейт акча чыкканда. Атам, сиңдимдер бизге дагы үйрөтүп койгулачы дейт. Баскыла дегенде баспай коюшкан, ишенбей. Өзүм да чыгабы, чыкпайбы деп атып, көңүл бурган эмесмин дейт. Бирок өзү апасынан азыраак иштеди. Аха, ушундай сонун иштер болду. 308 доллар. Авазгүл, менин досум, мага 1000 сом сыйлык берди, кофе ичип кой менин атыман деп. Аябай ыраазымын, рахмат, досум. Мурда Ноткоин баскыла десе, көп маани бербей, аз басып жүрдүм эле, бирок Кудайга шүгүр дейт. 10 000, 20 000 сомго окуп, башка курстарды бир сом таппагандар бар, чындыгында бар. Мен жолдошум мелдешкенбиз, эми дагы 10 000ге байып жатам жолдошуман алам мактанып дейт. Жолдош экөө неме кылып, короче, мелдеше кетип, бул чыкпайт десе, жолдош чыгат деп, экөө 10 000 сом коюшкан да ортогочу. Ошону эми биздин Айчүрөк утуп алды, жолдошунан 10 000 сом алат, Кудай буюрса. Ура, рахмат, Мира эже, Дариха эже, видеосуна чейин тартып жөнөтүп жатасыздар, Аллах ыраазы болсун дейт. Калбы 250 доллар иштеген. Баарыңарды куттуктайм, Мира эже, Дарихага чоң рахмат. Сиз го 317 долларды мактанып жатасыз дейт, мен 24 долларымды мактанып бүтө албай атам дейт да. Сонун, кыздар, баарыңыздарга ийгилик. Ар ким ар кандай БАД чыгарганын себеби дагы бирөө ишенди, бирөө ишенген жок. Феруза 237 доллар, дагы абдан көп бул жакта отзывдар. Кыздар, тапкан акчаңар берекелүү, майлуу, сүттүү болсун. Аллахым колдоп, дагы көп акчаларды таба бергиле. Бизди талыкпай эмгектенип окутуп жаткан мугалим Мира жеңе, Дариха, чоң рахмат. Менин абысым болот. 317 доллар тааптыр. 317 долларың почти 28 500 сом таптыр, молодец. Мага да түшүптүр Бинанска 25 доллар дейт. Көргөн көзүмө ишенбей, кайра кайра кирдим го Бинанска. Мира, Дариха, чоң рахмат дейт. 317 доллар, вау, почти 30 миңге жакын акча. 259 доллар, 49 доллар, 287 доллар. Наргиза: Мира, Дариханын жардамы менен Бинанска чыгардым, чоң рахмат дейт. Январь, атын жазбай калыпмын, 48 доллар. 426 доллар дейби. Бул кимдики болду экен? Мира эже, Дариха эже, сиздерге чоң рахмат, Алла ыраазы болсун, сүйүнүчтө чек жок. Группа, баарыңыздарды куттуктайм. Үмүтай жазыптыр. Дариха эже, уже сатылдыбы дейт. Үмүтай 180 долларга сатыптыр. Ах, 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 дагы абдан көп. Гүлшекер 110 доллар, 48 доллар. Мына, январь деп атын жазбай коюпмун. 51 доллар аирдропко катышкан бирөө, без вложенияда катышкан экен. 293 доллар, Бактыбек кызы Мээрим, 293 доллар, почти 30 000 сомго жакын. Гүлбарчын эже, чоң рахмат берген билимиңиздерге, ар бир сурообузду жоопсуз калтырбаганыңыздарга ыраазычылык билдиребиз. Сатып алдым жарымын дейт, бул жарымын эле сатыптыр. 261 доллар, 56 доллар, кандай сонун! 293 доллар, Мээрим. Шахризада: Мира эже, Дариха экөөңүздөргө ийгилик каалайм, рахмат чоң. Майда нерседен ушундай чоң акчалар таптык, бул сиздердин берген билимдин жыйынтыгы дейт. Чоң рахмат. Сатылды окшойт Шахризада 236 долларга. Рахмат, Мира эже, Дариха. Группадагы жардам берген эжелер, жарымын 187 долларга сатып алдым, жарымы калды, дагы көтөрүлсө сатам дейт. Жалпысынан 369 доллар, 139 доллар, 138 доллар. Жарымын сатып атат элдер, жарымын коюп коюп. Чоң рахмат, саттым, калтырып да койдум дейт. Вау, 258 доллар, 182 доллар, 129. Талисман: өзүм чогултпай койдум эле, чыкпаса керек деп, апам чогулткан, ошону которуп бердим, 240 доллар дейт. Вау, 70% саттым, 30% калтырдым, 183 долларга дейт Аида. Сонун. Мира эже, Дариха, чоң рахмат. Бурулай: меники да сатылды окшойт дейт. Мына кийин точка эле коюп коюпмун. Ура, Дариха эже, саттым, рахмат Мира эже экөөңүздөргө, сиздердин жардамыңыздар менен без вложения таптым, 124 доллар. Каным эже: мен туура саттым дейт, 217 доллар. Эң туура саттыңыз, Каным эже, чоң эле эже. Бизде, мисалы, чоң эжелер иштейт, орто курак, жаш курактар иштейт, окуучулар. Анан эч кандай шылтоо болбош керек. Мына, эки дүйнө бактылуу болгула. Көрдүңүздөр, баардыгы реальный отзывдар, эч кандай бул жерде жасалмалуулук, жанагындай бирөөлөрдүн скриншоттору эмес. Аллахым ыраазы болсун, Мира эже, Дариха эже дейт. Мына ушундай сонун жаңылыктар, достор. Эгерде сиздер дагы ушундай акчаларды тапкыңыздар келсе, анда биздин азыркы учурда аирдроп курсуна кабыл алуу жүрүп жатат. Бир айга болгону 400 сом менен сиздер сонун билимдерди аласыздар жана сонун акчаларды тапсаңыздар болот. Ошондой эле биздин без вложения курсубузга дагы кабыл алуу жүрүп жатат. Ал курс 2000 сом. Толук маалыматты сиздер биздин Инстаграм баракчабыздан алсаңыздар болот. Биздин Инстаграм баракча бул «Нолдон миллионго» деп аталат. Ушул баракчадан дагы кошумча маалыматтарды ала аласыздар. Чоң рахмат баарыңыздарга.